Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 7-май 2025-жыл, Ноокат, Арал чөп базарынан. Туугандар, бирден лайкты басыңыздар, комментарий калтырып, буюрса, достор менен бөлүшүп, ушул биздин байке чанага сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду, буюрса, өз убагында чыгарып турабыз. Ушул чөп, саман пресстердин баасы кандай болуп калды экен, чогуу көрөбүз. Бисмилля. Мынау канчадан болчу, ака? Чөп сатылбайт. Сатылып жатты чөп. Сатылып жатты. Канчадан болчу? 230, 215 сомдон болду. 215 сомдон. Мына бедекинден экен, а? Беден 400 сом болду экен. 400? Охо. Беден 400 сом дептир. Энди мындан буягыга shu ochib maydalab sotgan. Mecbur bu hapşıraydı cevap oldu. Ha? Pulu. Канчадан экен булар? 240. 20-20dan алып бошотуп. Мына саман кимден экен, саман пресс? Oğlum sen de özün satasan. Кайсы? Özün satasan. Саман кимден экен, досум? Сен? Канча экен булар? Канча? Бул арпа, будайбы? Арпа саман 200 сомдон дейт. Айттым го, мына ука момунат экен. Эркин 10 тонна 20 тонна. Sen orada çıkmaydı. Түгөй түшүнтүп. Канча сурадыңыз? 180 сом. 180 жакшы бирок. Жакшы. 180 сом сураптыр. Чөп аз экен бирок. Шеф, канчадан экен булар? А? 300. Бул беде экен, а? Беде канчанчы орун бул, ака? Экинчи орок. А, жакшы. Бул чөппү же бедеби бул, ака? Мындай алып туруп, бирин кырынан коюп коебуз да эми. Багажыбыз ачык кете берет, а? Канчадан алдыңыз, ака? 280 dedi. 280? Ого. Бул беде экен да. Ассалому алейкум. Беде канча экен? Бедеби? Ооба. Канча экен бул? 280. 280. Бул канчанчы орун? Билбейм, орун. Сизденби, аба? Беде сизденби? Кайсы, мынабы? Канчадан экен? 300 кам бар дедим. 300 кеми бар дейт. Мынанын 300 кеми бар дейт. Эспарчы. Сизденби экен? Канчадан деди? 280 деди. 280. Бул беде чөп аралашпы экен? Вообще зор экен, жалдап аттык. Беде чөп аралаш. 280ден дептир. Сатылам келип тура кыйласың, а? Тура азыр мен 20 табам. А, алдыңызбы? Майын жакшы окшойт да, жумшак, а? Мына беделер. Мына беде кимден экен, а, беде? Канчадан экен беде? 400 сомдон дейт. 400 сомдон. Туугандар, мына ушинтип, буюрса, видеоду жыйынтыктайбыз. Бирден лайк, комментарий калтырып коюңуздар. Беделер 400 сом болуп калыптыр.